Саламатсыздарбы, кымбаттуу көрүүчүлөр, каналдын катталуучулары! Мен бүгүн сиздерге 30-март 2021-жыл Оштогу Келечек базарында Тынчтык соода үйүндө турам. Бүгүн Тынчтык соода үйүнөн алтындарды тартып берем. Роял Голд алтындар бөлүмү. Айта бергилечи, жалаң сөйкөлөр, шакектер да силерде? Баардыгы бар, эже, сөйкө, шакек. Сааттар бар да? Бүт баары бар. Канча болуп атат? Бул каяктыкы? Бул российский болот, итальянский модель болот, эжеке, просто. Российский, итальянский модель. Канчадан граммы? Грамм 3700, 3800 сом болуп калат. 3700, 3800. Размерлери кандай булардын? Бүт размерлер бар, эжеке. Мисалы, мына шакек, көзү фианит э? Кайсыл? Фианит болот. Канча ошол? Бул Канча грамм шакекпи? чыгат? 3,70, 14 000 сом болот экен, эжеке. 14 000 сом болот экен. Буларчы примерно канча болот? Алар деле ошондой болот, эжеке, 13, 14. 13, 14. 11ден жогору тартып кетет, например, кольцолор. Бул кольцолор канчадан канча сомго чейин? Бул жерде могул ак кагазы менен тургандар 5-6 миң сомдон болот. Мыналар 11, 12 миң сом болот, кагазы жоктору, тоголок картер кольцолор. Булар канчадан болот? Булар деле ошондой, эжеке. Диамант экен э? Ушулар Да. канча примерно? Булар примерно жети, сегиз. Например, монусу 2,73. 10 400 сом болот экен. 10 400. А бул шакектерчи примерно? Булар ошо алты, жети болуп калат. Комплекттер канча? Булар российскийби же кыргыз алтынбы? Россия, бизде кыргыз алтын эчтемке жок, эжеке. Ушу сөйкөлөр канчадан? Разный, эжеке, бул жердечи баалары. Канчадан башталат? 12, 13төн жогору тартып кетет сөйкөлөрүбүз, ошол именно ошол немелердикичи. Көздүүлөр канча? Мына сөйкөлөр канча? 12, 13төн жогору тартат. Мыналар, например, картьеникилер, тонкий тонкийлери. Мына комплект да? Ооба, комплект. Бул жерде бүт баары эле комплект. Комплекттер канча болуп атат? Канча болуп атат? Кайсынысы, эже? Бул жерде разный да. Разный. Бүт баардыгы немесине, граммына карап эле кетет, эжеке. Канча грамм чыгат мисалы? Например, 10 грамм комплект чыккандар бар, 7, 8 грамм чыккандар бар, эже, 5 грамм, 6 грамм чыккандар бар, например, комплект. Алтындын граммы 3,5 э? 3,5 эмес, 3800, 3700. Булар жаңы алтын, тагылган эмес прям. Мыналар э? Бүт Бүт баары бизде баардыгы тагылган. Этикетка, пломбасы менен бересиңер да? Ооба, эже. Жазып э? Булар канча, детский сөйкөлөр? 3,5, 4төн жогору тартып кетет. Булар канчадан? 11, 12, 13 ушундай. 11, 12, 13 миң дейт. 11, 12, 13. Жалаң сөйкөлөр э бул жерде. Булар кандай? Алар деле ошондой эле, эжеке. Желтое золото э булар? Желтый, красный алар. Желтое, красное золото, сөйкө. Мына сөйкө канча? Кайсысы? Мына балдактарбы? Балдактар. Алар 9000 сомдон жогору тартып кетет, эже, 11, 12ге чейин. Андан кымбат болбойт. А мына тоголок сөйкөчү? Шарик. Бул 16 000 сом болот, шарик. Ооба. 16 000 сом. Бул жерде кызыл, сары алтындар. Бул жерде кандай Бул деле комплекттери? кызыл, сары аралаш, эжеке. Бул жаксы полный сары уже. Желтое золото дейт. Комплекттер. Комплект. А бул төрт, канча, 4 грамм чыгат окшойт да мына. Кайсынысы? Мынау. Бул 4,81, кольцонун өзү жеке, сөйкөсү отдельно, бул жакта грамм. Канча ушулар примерно? Кольцонун өзүбү? 4,81. 18 300 сом болот. 18 300 сом дейт. Бул болсо 8136 грамм экен э. Граммы 3800дөн эсептей бересиздер. 4-5 грамм окшойт основном э. Ошондой эле. Булар кандай? Алар деле ушундай эле примерно, эжеке. Мына шарик, шакек өзү элеби же сөйкөсү Жок, мененби? сөйкөсү деле турат. Ушул канча? Мынанысы 30 000 сом болот ровно. Комплект э? 30 000 сом. Мына шакек өзү элеби же сөйкөсү менен? Кайсынысы? Мына, Бүт мына, баары комплект бул жерде, мына астында, үстүндө турат, эжеке. Булар дагы желтое золото э. Булар комплектпи же? Комплект, комплект. Комплект экен э. Булар канчадан башталат, балдар? Булар 26-27 миң сомдон 30га чейин, ошондон баштап болот. А буларчы? Кайсынысы? Бул жерде разный, эжеке, кайсынысын айтайын? Мунусун айткылачы, башында, биринчи катардагы. 27 300 сом болот. А мынучу, акыркы? Булбу? 5,94 плюс 39 400 сом болот экен. Канчадан башталып, канчага чейин? Комплекттерби? А, комплект. Красныйлар. Красный мыналар канчадан? Булар ошо 20дан жогору тартып кетет, эжеке. Мындай сөйкөлөр 6-7 миңден 25 000 сомго чейин барат дейт. Мынакей, баардыгы эле ошондой э. Мынакей, жакшылап көрсөтүп коеюн, сиздер көрүп алыңыздар. 6-7 миңден 27 миңге чейин дейт. Цепочка королевский плетение дейт, 66 000 сом. Билерктер канча болуп атат? 15 миңден 100 000 сомго чейин экен билериктер. 7-8 миңден 120 000 сомго чейин экен цепочкалар. Цепочкалар баардыгы. Бул цепь кулондору менен бул 8000 сом, 9000 сомдон жогору тартып, ошо 11, 12, 13, например, мынасы 26 000 сомго чейин болот калыңдарычы. Буларчы? Кулондар 3-4 миң сомдон жогору тартып кетет. 3-4 миңден канчага чейин? 15 000 сомго чейин кулондор бар экен. 3-4 миңден 15 000 сомго чейин экен. Булар канчадан? Тоже ушундай э?